Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 23-февраль 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда Фучика шлагбаум жактагы обменкаларды көргөзүп беребиз. Каналда жаңы болуп калсаңыз эгер, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда кеттик. Рахат Плюс акча алмаштыруу жайында: доллар 89,60, евро 96 сом, рубль 95 тыйын. Бул обменканы көрөбүз. Алеш ЛТД: доллар 89,60, рубль 95 тыйын. Алтай акча алмаштыруу жайын көрүп алабыз. Бул жерде доллар 89,60, рубль 09,45, 94,5 тыйын. Бүгүн 23-февралда Капитал Банк иштеп атыптыр, туугандар. Доллар 89,40, евро 96 сом 60 тыйын, рубль 95 тыйын экен, сатуу 97 тыйын. Капитал Банк, туугандар, эң жогору ушул обменкада болуп атат. Рахат Плюс деген: доллар 89,60, евро 96 сом 70 тыйын, рубль 09,53. Көрдүңүздөр да, лира 2 сом 60 тыйын. Күнгө жума, баардыгыңыздарды жума маарек болсун демекчибиз. Анда бул жерди көрүңүздөр. Бул жерде дагы жогору: доллар 89,60, евро 96 сом 70 тыйын, рубль 09,52, лира 2 сом 80 тыйын, юань 12 сом. Казак теңгеси боюнча ушул жерден бир нерсени айтып коеюн. Сатуу 0,20 тыйын болуп атат да, алуу 0,14 тыйын. Сиздер сураңыздар кирипчи, теңгени канчадан кылып бересиздер? Өткөндө бир тууганыбыз жазып аткан, теңгени дагы айтып койду. Теңгени канча кылып бересиздер десеңиздер, теңгени 17, 18 тыйынга чейин көтөрүп беришет, сурап көрсөңүздөр. Статус. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду.